Дагы бир жолу ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу «Бишкек кабар» ютуб каналынын катталуучулары! Кезек эми ушул портелерге келип жеттик. Бүгүн бир аз шайлоого байланыштуубу же суукка байланыштуубу, бир аз портерлер азыраак чыгыптыр. Саат азыр 11ден 23 өттү. Ушундай болсо дагы тартканга аракет кылабыз. Портерлер бир аз азыраак, бирок арасында арзан койгондор бар экен. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Биз мына ушул четтен көрсөтүүнү баштайлы. Интеркулер Портер 1дин простой мотору, жылы 2004, 2,6 механика, 8500 доллар. Үстүндө багажник наращкасы дагы бар. Ичинде ээси бар экен. 300 000 километр жүргөн. Салону, наращкасы, абалы жакшы. Так, улантабыз. Портер 1, 2001 жылы, 2,6 механика, биринчи хозяин дейт. Мунун баасы канча болду сизге? 480 000 сом дейт. 480 000 сом. Азыр салонду ачып көрөлү. Айтылыш баасы. Портер 1, көк түстүү. Ушунун жанында ак түстө Портер 1, жылы 2003, 2,6 механика, 331 000 километр жүргөн, номери бар. Бул Портердин баасы канча болуп экен? 600 000. 600 000 дейт. Дөңгөлөктөрү жакшы. Дагы бир жакшы абалда Портер 1, көк түстө, жылы 2002, 2,6, мотору май жебейт дейт, обмен бар экен. Баасы сомго эсептегенде 650 000 сом дейт. Салонун ачып көрөлү. Пробег 271 000 километр жүргөн. Үстүндө багажник бар. Дөңгөлөктөрү Портер 1 өтө жакшы абалда, жылы 2002, 2,6, жумушу жок дейт, 7900 доллар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер кайсыл жактан бизди көрүп жатасыздар? Өтө маанилүү болуп жатат, анткени акыркы күндөрү ушул Портердин дагы состояниясына карап туруппу, иш кылса, өтө состояниясы начар портерлер дагы баасы кымбаттап кетти. Бирок Ошто арзан дейт. Ошто канча болуп жатат? Бизде азыр Бишкекте ушундай баалар. Баасын салыштырып көрүңүздөр, Ош менен Бишкек кандай болуп жатат. Бунун баасы мисалы 7900 доллар дейт. Бул жерде Портер 1, будка бир скаттуу, грузовой такси дейт. Жылы 2008, көлөмү азыр сурайбыз. Баасы 420 000 сом сурап жатыптыр. Объем кайсы жонда? Объем кайсы? Объему 2,9 деп койду. Башка мотор басылганбы же шарт этип койдубу, билбейм. Андан кийин бул жерде Портер Kia Bongo 3 экен. Жылы 2007, 2,9 TDI мотор, коробкасы механика, баасы 7000 доллар. Жеңил автоунааларга алмашабыз дейт. Вариант бар экен. Номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул жакта дагы Портер калды. Ушул Портер 8000 доллар дейт. Жылы 2003, 2,6. Портердин жумушу жок дейт. 428 000 километр жүргөн. Азыр артына өтүп келели. Портер 1, үстүндө багажниги, анан артында наращкасы жок экен. Жылы 96, бир аз эскирээк, 2,5 объемдуу, коробкасы механика. 525 000 сом айтылыш баасы дейт. Өтүп кетели. Салонду бир көрөлү. Пробег 298 миң километр жүрүптүр. Орто абалда, бир аз жумуштар бар. Портер 1, көк түстө, үстүндө багажниги, наращкасы бар. Жылы 2002, 2.6, баасы 530 миң сом дейт. Ушул номерге чаласыздар. Соке. Артына өтүп көрөлү. 530 миң сом. Портер 1, ак түстө, двухскат будканы көрсөтөбүз. Турбо дизель дейт, 2.5 объем, 2001 жылкы, баасы 5,5 миң доллар, двухскат. Портер 1. Жанагы көрсөткөн Портер двухскат болсо, бул бир скаттуу экен. Жалгыз баллон деп коюшат экен бизде. 2006 жылкы, объем жазылмаптыр. Расход 7%, 430 миң сом айтылыш баасы. Азыр ичинде ээси эс алып атат. Мен сыртынан көрөйүн. 430 миң сом айтылыш баасы. Портер 1, үстүндө даяр тенти менен жаап коюптур. Жылы 2000, көлөмү 2.5, коробка механика, баасы 700 миң сом. Номери 706 22 99 96 деген номерде турат. Пробег 386 миң километр жүрүптүр. Состояниясы жакшы. Портерлерде негизи ушундай болчу эле, мына бар экен, атайын жасап калган окшойт. Мындай тенти дагы бар артында. Улакка даяр десек болот. Улакка чапканга жүктөп алып кетсе болот. Ушунун жанында кийинки Портер 1, көк түстө. Маалымат кагазы жок экен мунун. Бул жерде самосвал Портер Россиядан келген. Номер Россияныкы турат. 2007 жылы, объем 2.6, механика. Негизи айтылыш баасы 480 миң сом сурап жатыптыр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канча миң сомго кошсо бере саласызбы, ака? Сүйлөшөбүз, 480 деп атабыз. Сүйлөшөбүз, 480 миң сом деп жатабыз дейт. Мына самосвал кандай болот экен деген суроолор болду эле. Көрүп алсаңыздар болот. Односкат, жалгыз баллон, Россиядан келген. Биякта 133 CRT ай. Үстүндө багажниги, наращкасы жок экен. Жылы 2015, 2.5, механика. Расход 7.8. Бунун баасы жазылбаптыр. Бунун ээси ким экен бунун? Ээси жок болуп атат. Портер 1, 2001 жылкы, 2.6 объем, коробкасы механика, 600 миң сом дейт. 600 миң сом. Ушунун жанында дагы бир Портер 1, наращкасы, багажниги жок. Азыр көрөлү. Жылы 2000, баасы жазылбаптыр бул дагы. Бул Портер 530 миң сом дейт. 534 миң сом болот экен, мына ошо 6300 долларды сомго чагылдырганда. Артында багажниги, наращкасы жок. Кийинки Портер 2, 10 500 доллар, 2014 жылкы, 2.5, коробкасы механика, 100 миң километр жүрүптүр. Растаможка болгон, азыркы учурда оформление боло элек экен. Мунун маалымат кагазы жок, мында маалымат кагазы жок. Анда биз бул чыгарышты жыйынтыктайбыз, туугандар. Эң акыркы ушул Портер односкат будканы көрсөтөм. Жылы 2005, коробкасы механика, Мотору после капитальный ремонттон чыгыптыр. 4900 доллар деп жатат экен. Номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр.